Борбор қалада эстердин эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Даркүл Күйүкованын 100 жылдыгына арналган 11-чи республикалык театр фестивалі өтүүдө. Иш-чарага Ош облустук драма театрынын артисттери үй камагы спектаклин даярдап келишкен. Театр босогосун жаң аттаган артисттерден тарта 30-40 жылдык тажрыйбасы бар өнөр ээлери катышкан спектакль тууралуу кененирээк кийинки сюжетте. Борбор калада өтүп жаткан 11-чи республикалык театр фестивалына келген Ош облустук драма театрынын артисттери Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында көрүүчүлөргө үй камагы спектаклин коюшту. Спектакльде жашоодогу орун алган адилетсиздик, ач көздүк, таш боордук, уурлук сыяктуу көрүнүштөр ачылган. Коррупция бул деген фестивалдын негизги эле максаты ушул кыргыздын кыргыз элинин чыгаан ушундай өтүп кеткен актер актрисаларын ушул азыркы жаш муундарга бизден кийинки урпактарга ошолордун кандай эмгегин ошолордун жасап өткөн эмгектерин калтырыш үчүн ошолорду кийин эскерип жүрүш үчүн ошолорду унутпаш үчүн ушундай фестивалды өткөрүп жатышат. Бул фестиваль аябай жогору деңгээлде өтүп атат. Үй камагы спектаклинде министрдин жубайы Клара Самакованын ролун аткарган Калида Зиналиева 27 жылдан бери театрда эмгектенип келет. Ал спектакльдеги каармандар дыкаттандалып даярданганга бир топ убакыт кетти дейт. Ушул фестивалга биздин Ош жергесинен келген чыгармачыл жамаат өтө кубанычтабыз. Биз болсо бүгүн өзүңүздөргө белгилүү азыркы күнү төбөсү көрүнүп калган менде эжемдин менди Мамазайыр эжекебиздин үй камагы деген чыгармасын алып келдик. Бул чыгармада эми азыркы көйгөй деп айткандан алысыраакпыз. Бул баштагы бир аз кыйналып жүргөндөгү көйгөйдү чагылтырдык. Азыр Кудайга шүгүр баардыгына жетишип эле жатабыз го. Баардыгы бүгүнкү көрүүчүлөр бизди туура кабыл алды. Даркүл Күйүкова 1919 жылы Чүй облусунун Аламүдүн районуна караштуу Төкөлдөш айылында дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Ал 10 жашынан тарта эле театрда роль жарата баштаган. Эмгек жолун 17 жашында Фрунзе шаарындагы жаш көрүүчүлөр театрынын сахнасында баштаган. Даркүл Күйүкова 1940 жылы Кыргыз драма театрына кабыл алынган. СССРдин эл артисти, Кыргыз улуттук академиялык драма театрында 100'дөн ашык ролду ийнине жеткире аткарган. Алардын ичинен Кубанычбек Маликовтун пьесасында Жаңыл Мырзанын, Айтматовтун Саманчынын жолу спектаклинде Толгонайдын образын чагылдырган. Андан сырткары театр сахнасында дүйнөлүк, орус жана кыргыз классикалык драматургиясы боюнча коюлган спектакльдерде өзгөчө энелердин образын жогорку чеберчиликте аткарган. Майсалбек, Майсалбек. Ай, чиреги дүйнө тиреги жер. СССРдин эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Даркүл Күйүкованын 100 жылдыгына карата 11-чи республикалык театр фестивали 3 майга чейин уланат. Жыйынтыгында 17 номинация боюнча баалуу сыйлыктар тапшырылмакчы. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.